Так, бисмиллахи рахмани рахим. Бүгүн 19 ноябрь, күнгө среда. Ишти баштадык биз, кудай кааласа, мынакей. Бисмилля деп баштадык. Мына пассажирдин местосунда отурабыз. Машина кызыгыса, ушул жерде отуруп турайык. Подогрев сиденье болобуз да биз. Кичине болсо эми ушул жерде отурат экен да пассажир. Шөнтеп ментиктеп кетет экен да. Пассажирдин көзү ушундай да, мына мен. Ушундай көрүнөт да. Так. Заработок 0, приоритет 82, рейтинг 96, 496. Карточка качествоны көрөйүкчү, карта качество. Результат прошлой недели дейт. Жакшы. 85те заказ кылыпсың дейт. Один низкий оценка. За что? Мунусу профиль вождения зор. Отзыв пользователей зор. Соблюдение скоростный режим зор. Плавность зор. Пользователь оставил комплимент поездки дейт. 7 раз чаевые дейт. Вот. Вот это что? Хорошее настроение 1. Вежливость 3. Чистота 5. Приятная музыка 3. Интересный беседа 3. Мына баягы тайного покупателя деп көрдүңөрбү? 2 ноябрь чыккан, 6 ноябрь чыккан, 14 ноябрь чыккан. Тез тез эле чыга бериптир да. Так, все. На этом у нас все. Эми машинада кызып калдык окшойт да. Линияга чыга берейик. Интернет слабый дейт. Тариф эки тариф жанык. Бизнесмен, водитель. Водительге заказ чыкса, водительдин заказын кылып чыга беребиз. Биздин биринчи заказ Пачин. Аэропорт Дедодомого келип калдык го, аэропорт Дедодома. 33 минутка 3609 рубль. Так, пятерка, отправить. Кеттик эмесе гана парковкага бир барып көрөйүкчү. Канча очередь болуп атат, бисмилля. Аэропорттон мындай чыгып кетип атканда, шлагбаум ачылып чыгып кетип атканда, мына карагыла. Мына жерден чыккан жол биздики главный. Бирок мынау аэропорт жактан келе жаткандан все равно кыжанат болосуң. Токтобой эле учканча уча эле. Мына чыкканга бизге главный да өзүчө. Кээ бирөө меники главный деп баягы аэропорттон келе жаткан тур учканча басат да. Өзү ана парковкадан аэропорттун ичинен чыгып аткан жол главный. Очередь 45 минут калды. 2 саат көргөзүп эле айланып парковкага келгичем 45 болуп калыптыр. Парковкага келип, сууларды тизип, аркасыга суу салып, поликтерди арчып бүткүчөм уже 45 минут. За город тоже бере бер деп койдум да, өчүрүп койдум. 2 саат десе, 2 саат күтпөйүн дедим эле да. Мынантип сууду ичек, мынантип тизип койбосо, азыр жетер жеткиче бустер менен заказ келди, бустер менен заказ алып келдим да. Кызы суу ичемин дейт, холодно дейт. Атасы болсо по чуть-чуть пей десе, кызы күлөт. Береги горло дейт го. Аз аздан ич деп. Кегиче холодно, холодно деп, бирок бутылканы ичип коюптур. Жакшы. Так, Домодедовода 45 минут күтүп, заказ түштү. 1 саат 18 минут жүрдүк. 4504 рубль. Завершить. Бизде кийинки заказ бар. 16 минут калганда түшкөн бул заказчы. А дагы 4 ондо 20 минут күтөт экен да жеткиче. Жүгүрүп өтүп бара калайын эми тез тез. Биздин следующий заказ 1 саат 2 мүнөттө 2460 болуптур. Так, бустер менен заказ түшкөн, но бирок без бустер эле чыкты. Эми бустерди кошуп, ошону менен эстен чыгып калган окшойт да. Маршрутту коелук, 16 мүнөт экен. Барып чай ичип алайык. Так, кыска нуска отчет. Биринчи заказды саат 8де алганбыз. Азыр саат 8ден 40, 12ден 40. Ошондо почти 5 саат. 5 саатта үч заказ, 7524 рубль болуптур. Так, следующий заказ 36 минутка 1525 рубль. Так, биздин кийинки заказ 23 минутка 1368. Готов, беш, отправить. Кийинки заказ күтөбүз эми. Ленинский проспекттин городдон чыгып кетип турган жагы, ар бир поворотто мыналарды коюп коюптур. Биздин милициялар, биздин любимый милициялар. Эмеге бирөө центрден чыгып кетет окшойт да, Внуковага карап. Баранта президент. Анан бирөө не дейт? А мынча иштедим, тигинче иштедим деп мактанып отуруп, таксинин ишин өлтүрдү дейт. Кантип таксинин иши өлөт дейм да, кантип өлөт? Нормальный иш болуп атпайбы? Мына алты заказ, 10 152 рубль болду. Дагы канчалык иш керек? Күнүгө 30 000, 40 000 табыш керекпи же 30 000? Ошол комментарий жазган адам, 30 000, 40 000 таап аттың беле же алдың? Нормальный иш болуп атат го, дагы кандай иш керек? Мына алты заказ, 10 152 рубль. Еще дагы канча саат иштейм? Дагы 5 саат иштейм, 5 саат иш убактым бар. 5 саатта дагы жок эле дегенде 5000 болот. Ушул видеону до конца көрсөң, канча заработать эткенин көргөзүп коеюн дагы бир жолу. Чала блогер, пала блогер дебей иштеш керек да. Чала блогерлер өлтүрдү дебей иште. Сен дагы нормально иште. Мынтип иштеген кеңесин иштеп, иштеп кет. Беттен эмне кылат элең Москопто? Ырыскың жазылган. Ага сен кейисең да, кейибесең да, точно эле ошончону аласың. Ошончонан болбой калды деп ичип кетип, кетип калды деп ичип кетип, бул тинтип калды деп өзүң чыдабай өлүп эмне кереги бар? Өлүп калсаң эмне? Же ичип кетсең оңолуп кетеби? Же өзүң стресске түшүп калсаң эмне, башка нерсе болуп кетеби? Көрдүңбү, исламдын кандай кооз да. Мен айта берем, ырым жырым менен жашаган адамдар бактысыз адамдар, а кудайды тапкандар, ла илаха иллаллах тапкан адамдар, булар бактылуу адамдар. Анткени бизде эки эле сөз бар да, айтып берейинби? Эки сөздү акыйкатын кабыл алгыла: жаманчылык дагы, жакшылык дагы Алладан. Бүттү. Сен бул жерде тиешең жок такыр. Жаманчылык келдиби — альхамдулилля, жакшылык келдиби — альхамдулилля, шүкүрүнө намаз оку. Көрдүкпү? Кейи бербегиле да, өкүнө бербегиле, өзүңөрдү жей бербегиле, бирөөнү жаман көрө бербегиле. Бирөөңөрдүн өзүңөр мындай бир туура эмес болуп калган болсо, бирөөнү күнөөлөп, өзүңдү мындай актаганга аракет кылбай эле кой. Андай эмес ал, шептен ал өзү билет. Субханалла, сага сыноо берди. Дагы айтам, айкөлдүгү менен сыноо берди, даанышмандыгы менен чыгарып коет. Так, следующий заказ мына 27 минутка 1791 рубль. Это нормальный да, туурабы? Такси өлгөн эмес. 27 миңге, 27 минутка 1790 рубль. Это же хорошо. Так, Москва Ситиге келип калдык. 15 минутка. 827 рубль дейт. Бизде еще один заказ бар. Сразу эле ушул жерден экен да, на местан бас, онда келип отурсуң. Муну карагыла, Мантулинская дейт. 4 мүнөттүк жерге барат экенбиз, 4 мүнөт. Пешком өтүп кетсем болот эле. Домдорду карагыла, булар кокус жыгылып жөнөсө, эч жака кача албайсың да, жөн эле жата бересиң. Так, 6 мүнөттө жетип келдик. 4 мүнөт эмес экен да, точкасы наракта калып кетти. Ким күнөөлүү? Яндекс күнөөлүү, точканы наракка коюп койгон. Эч кимде күнөө жок башка дейм. Так, биздин следующий заказ мына, 23 мүнөткө 1339 рубль. Есть. Так, биздин ишке чыкканыбызга 10 саат болуп калыптыр, 20 мүнөт калыптыр 10 саат болушуга. 13 заказ кылдык, 15 770. Азыр мынау 6 болсо, значит, 10 саат болот. Саат 8де чыкканбыз, дагы 2 сааттык ишибиз бар эми. Так, мынау акыркы заказ. 1 саат көргөзгөн жерге 1 саат 34 мүнөт жүрдүм. 2981 рубль болду. Окей, отправить. Мына, көрдүңүздөр, саат 9:30 болду, 8де чыккан элем. 16 заказ, 20 753 рубль. 9:30 болду, саат 8де чыккан. Мына, 16 заказ, 20 753 рубль. Эх, Москва полный пробка болуп атат, пробка, пробка. Получается, 13,5 саат жүрдүм. 11 саатыны обедке чыгарып түшсөң, 12,5 саатта 20 753 рубль. Мынакей, көрүнүп турат а сиздерге. Все, лайк, подписаться кнопкасын эстен чыгарбайбыз. Көңүл буруп көргөнүңүздөр үчүн рахмат. Жараткан өмүрүңүздөргө береке берсин.